Спорттук оюндар кайрадан кайтып келди. UFC бокс, футбол. Эгерде сиз көп акча иштеп тапкыңыз келсе, анда Мелбет аркылуу табыңыз. Эң мыкты коэффициенттер сиздерди күтүүдө. Кечи Time промокод аркылуу 1000 сомго ээ болуңуз. Жашыруун маалымат. Текебаевди камакка алуу аракети башталды. Өздүк булак ооз билдиргендей, учурда Өмүрбек Текебаев баш болгон бир топ саясатчылардын баскан издери текшерилип атыптыр. Сыягы четинен камакка алуу аракеттери жүзөгө ашабы. 2010-жылдан берки чуулгандуу иштер, каржылык маселелер казылып, бүт өңүттөн айыптуулар тизмелерин каңкууланды. Негизги фигурант Өмүрбек Текебаев экен, калгандары көчтү улай каз катар тизилишери распы. Эл эмне дейт? Булак арыба кейжи. Райымбек Матраимов Каржы министрлигине 536 миллион сом көтөрдү. Каржы министрлигинин атайын эсебине мамлекеттик бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимов 536 миллион сом көтөрдү. Бул тууралуу тиешелүү булактар билдирди. Маалыматтарга ылайык, 17 ноябрга чейин Райымбек Матраимов 493 миллион сом, андан кийин 42 миллион сом которгон. Эскерте кетсек, Райымбек Матраимов УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматы тарабынан 20-октябрда кармалган. Ага 2016-жылдан бери бажы тармагында коррупциялык схема уюштурган деп айып тагылууда. Матраимов коррупциялык иштерин мойнуна алып, мамлекеттик казынага 2 миллиард сом төлөп берерин билдирген. Анын 80 миллион сомун алдын ала которгон болчу. Булак ринг кейжи. Дастан Бекешев. Өзүндө ой жүгүртпөгөн адамдар Жапаров үчүн акмактар экен. Кече 22 ноябрда Бишкекте референдумга жол жок аталышындагы тынчтык акциясы болду. Иш-чаранын катышуучуларынын бири Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Бекешев журналисттердин бир топ суроолоруна жооп берди. Конституциянын жаңы мыйзамына каршы чыгып жаткандарга Садыр Жапаров же анын тарапташтары тарабынан кандайдыр бир басымдар болуп жатабы? Ал акмактар деп айтпадыбы? Өзүндө ой жүгүртпөгөн адамдар Жапаров үчүн акмактар экен. Бул өтө жаман. Ал башкалардын дагы оюн кабыл ала билиши керек. Ал кандай ойлосо, башкалар дагы ошондой ойлош керек деген туура эмес да. Сен башкаларды дагы өзүңдөй ой жүгүртүүгө мажбурлаган авторитаризм башталат. Кол койду деген депутаттардын саны коомго айтылгандан да аз болушу мүмкүнбү? Билбейм, балким ошол депутаттарды алдоо жолу менен кол койдуруп алгандыр. Бирок мен кесиптештериме сөздөргө ишене бербей, кол койбоону сунуштайт элем. Кол коердон мурда ойлонуш керек го. Парламенттин азыркы курамы Конституцияга өзгөртүү киргизе албайт деген пикирлер чынбы? Бул пикир эмес, туура эле нерсе. Венеция комиссиясында биздин парламент өзүнүн мөөнөтү аяктаганга чейин иштеп, бүтүндөй мамлекетке таасир эте турган чечимдерди кабыл албоосу керек деп көрсөтүлгөн. Парламент түзөтүүлөрдү киргизе алышы мүмкүн, бирок өзгөртүү киргизе албайт. Булак Назар Ньюс кейжи. Манас Саматов. Өлкөдө хаос. Элибиз көрүнгөн саясатчыны ээрчип, ушак менен убара. Айыл чарбасы өз максатын аткарууда, кандай мүчүлүштүктөргө жол берүүдө? Айыл чарба тармагынын бир эле максаты бар, башка өндүрүштөр сыяктуу эле киреше табуу. Айыл тургундарынын ар бир үй бүлөнүн туруктуу акча табуу булагы болушу шарт. Бирок иш жүзүндө андай болбой жатат. Айылдарды жумушсуздук каптап кетти. Жердин натыйжалуу пайдалана албай келатабыз. Тармакты жетектей билген адис иштебейт. Адистер бар болгону менен тармак саясатчылардын колунда. Айыл чарба тармагында электенген жеке ишкерлердин эң көйгөйлүү маселелери катары эмнелерди билесиз? Фермерлердин негизги көйгөйлөрү бул алардын укуктук статусунун болбогону, мамлекетке карай мамилесинин натыйжалуу формуласынын жоктугу. Бул тармакка жаңы министр дайындалды. Анын айыл чарбасын жөндөп кетүүгө болгон кадамдарын байкадыңызбы? Жаңы министр аябай аракет кылып жатат. Башка маалыматым жок болгондуктан азырынча бир тыянак чыгарууга эрте. Азыр азык-түлүккө болгон баанын кескин түрдө жогорулашын көрүп атабыз. Азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу жагдайлары барбы? Туура, азык-түлүккө болгон баалар өсүүдө, дагы кымбаттайт. Фермерлер шаардыктарга бекер азык-түлүк жеткирип берип турушууга милдеттүү эмес. Малчы дыйканда өзүнүн өндүрүшүнөн киреше таап, бала бакырасын багыш керек. Ансыз деле айылда лентабелдүү өндүрүштүн үлүшү өтө аз. Элге бак өстүрүү, түшүмдүү мол алуу тууралуу кандай кеңештериңизди бересиз?
Эл, айыл тургундары саясаттан алыстап, илим-билимге таянып, жаңы технологияларды үйрөнүп иштей баштаганда гана алга жылыш болот. Өлкөдө хаос, тилекке каршы элде көрүнгөн саясатчыны ээрчип, ушак менен убара. Ал эми бак тийгөөнүн сырлары биз колубуздан келишинче жайылтып келе жатабыз. Булак Азия News гезити. Каныбек Иманалиев: жаңы президент жаңы парламент шайламайынча конституцияны өзгөртүүгө болбойт. Жаңы президент жаңы парламент шайламайынча конституцияны өзгөртүүгө болбойт деп президентке талапкер Каныбек Иманалиев кечээ 22 ноябрда өткөн референдумга каршы тынчтык жүрүшүндө бизде Венециялык комиссиянын жыйынтыгы бар, ага ылайык мөөнөтүнөн өтүп бараткан парламенттин жаңы конституциясынын демилгечиси болууга моралдык, саясий укугу жок. Мындан сырткары кечээ саясий кеңешменин жыйынын өткөрдүк. Мен урматтаган профессорлор Илимдер академиясынын же Бишкек шаарынын уставын кабыл алган жок. Региондордогу өкүлдөр кайда? Ош университетинин, Нарын университетинин профессорлору кайда? Же аларды артта калгандар деп эсептешеби? Азыркы долбоор тар чөйрөдө адамдардын легитимсиз аракети. Кийинки жылы жаңы президент, жаңы парламент шайланып келгенде гана жаңы конституцияны кабыл алууга мүмкүн. Бүгүнкү күндө Сания Токтогазиева, Таттуу Эргешбаева, Клара Сооронкулова, Чолпон Жакупова сыяктуу адамдар коомдук пикирдин лидерлери болуп турушат. Алардын катышуусуз даярдалган конституциянын долбоорун демократиялык деңгээлде болбойт дейт Иманалиев. Булак Назар News KG. Атамбаевдин адвокаттары Ниязбековдун сөөгүн каздырууга аракет кылышы мүмкүн. УКМКнын мурдагы орун басары генерал Артур Медетбеков менен маек. Артур мырза, Алмазбек Атамбаевдин баласы Кадыр Атамбаев, Орозбек Опунбаев менен Исмаил Исаковдун кой таштагы окуясы боюнча сүйлөшкөн аудиосун жарыялады. Ошондо Үсөнбек Ниязбеков Атамбаевге таандык куралдан эмес, башка куралдан каза болгонбу? Кой таш окуясы Кыргызстанда эле эмес, дүйнө жүзүндө түрдүү пикирлерди жаратты. Мамлекеттик комиссиянын эң негизги максаты ошол окуяга саясий жана коомдук баа берип, окуяга катышкан эки тараптын тең пикирин угуп, элге туура маалымат берүү үчүн түзүлгөн. Исаков менен Опунбаевдин сүйлөшкөн сөзү улуттук коопсуздук кызматынын имаратында 17 сентябрда жабык эшиктин артында өткөн жыйында болгон. Улуттук коопсуздук кызматына барган комиссиянын мүчөлөрүнүн баары ошол жерде көтөрүлгөн маселелерди жашыруун сүйлөшүп жана ал жерден купуя сыр делген материалдар менен таанышып, бул маалыматтарды эч жака чыгарбайбыз деп кагазга кол коюп беришкен. Эгер бул маалыматтар сыртка чыгып, туура эмес маалымат тарап кете турган болсо, жоопкерчилигин тартабыз дешкен. Опунбаев менен Исаковдун сүйлөшкөн сөздөрү бири-бирине болгон жооптору экөөнүн ич ара сөзү болгон. Ошондуктан элге толук маалымат бериш үчүн алардан да сураш керек. Ошондой эле Кой таш окуясы боюнча бөдөмүк ой пикирлер, экөөнүн сүйлөшкөнү боюнча кандайдыр бир деңгээлде жаңы жагдайлар жаралса, Атамбаевдин адвокаты сотко кайрылып, кайрадан соттук медициналык экспертиза, баллистикалык, трассологиялык экспертиза жасаса болот. Атайын топтун кызматкерлеринин жана ошол жердеги укук коргоо органдарынын жетекчилеринин жана Атамбаевдин тарапташтарынан барымтага алып, тепкилеп сабалган балдардын баарын суракка алып, бул жагдай боюнча аныктап такташ керек. Менимче Атамбаевдин адвокаттары Ниязбековдун сөөгүн эксгумация жасатууга да аракет кылышы мүмкүн. Жарыкбек Касымбеков жаздырып алган аудиону 1 жыл мурун эле алып чыкканда убагында көптөгөн нерселер ачыкка чыкмактыр. Мүмкүн алар ошол кездеги бийлик башка нукка бурулуп, башкача саясат кылып салат деп сыртка чыгарбай салышкандыр. Бирок кандай болгон күндө дагы укук коргоо органдарынын кызматкери полковник Ниязбеков мыйзамдуулукту орнотууга алаксып барып, Атамбаевдин резиденциясынын ичинен каза болуп жатат. Ошондуктан Ниязбековду аткан адам кандай болгон күндө дагы мыйзам алдында жооп бериши керек. Кой таш окуясын иликтеген комиссиянын жыйынында сүйлөшүүнү жаздырып алган Жаркынбек Касымбеков: Ниязбеков СБД эмес, автомат Калашников 74 автоматынан чыккан октон каза болду деген сөздөр монтаж эмес деди го. Ошондо Үсөнбек Ниязбеков: Атамбаевдер эмес, абалды куржуткусу келгендер тарабынан өлтүрүлгөнбү? Ал жерде көптөгөн куралдар болгон, мисалы СБД, автомат Калашников 74, желим ок менен аткан куралдар, пистолеттер болгон, бирок баары эле колдонулган эмес. Автоматтар менен укук коргоо органдары да эч кимди аткан эмес. Барымтага түшүп калганда Атамбаевдин тарапташтары Альфанын кызматкерлеринин куралдарын тартып алып, тепкилеп, кордук көрсөтүшкөн. Ошондо дагы дух сынбай, туруштук берип турушкан.
Бирок Ниязбековду аткан адам абалды курчутуу боюнча ойлонгондой эмес. Куралды коргонуу реакциясы же болбосо сыноо катары алып атып жибериши мүмкүн. Ошондой эле укук коргоо органдарынын бардыгына бронежилет болгон эмес. Бронежилети болсо дагы капталындагы омпоктору жок болгон. Үсен Ниязбековдун өлүмү боюнча Атамбаев алдын ала күнөөсүн мойнуна алып, мен атканда балким октун бирөөсү тийип калышы мүмкүн деп тергөөгө багыт берип койгон учурлары да болгон. Эгер адвокаттар шек санабай турган болсо, кайрадан экспертиза жасатуунун шарттарын түзүшү керек. Бирок буга чейин ал жерге барган куралдар такталып, экспертизалар болгон. Ийне жибине чейин карап, суроолор пайда болсо иликтеш керек. Буюрса жакын арада бул маселеге чекит коюлат. Булак Азия Ньюс газети.